Радамистен баарыңыздарга ысык салам. Мынакей, мондай сонун жер экен бул жердин да. Кечинде красотасы чыга баштады. Азыр эмне деди жана, аты эмне деди? Гандомур дедиби, Гандолур, Гандолур деди. Ушундайга түшөбүз азыр. Лодка экен да, короче, лодка. Мынакей, сонун экен. Лодкага түшөбүз, анда дагы силерге сонун кылып бир обзор кылып берем. Бүгүн биз Радамиске атайын ушул лодкалар үчүн келгенбиз. Мынакей, эс алуу сонун, кудайга шүгүр. Эй, сонун, сонун, сонун. Эй, ар бир мечтать эткен адамдар келе берсин. Апей, катастрофа. Мынакей. Деңизге сырыңды айтасың деген ушул экен. Мынакей, Кызыл деңиздин жээгинде кыялданып, 2026-жылга сонун пландарды коюп, ушундай сонун эс алып атабыз. Карачы, тим эле толкунду карачы, могу звук, могу толкунду көргөн, ушул жерге келген өзү эмне деген эме, сонун нерсе, э. Аллахыма чексиз, чексиз. Мынакей, кошуна, сосед отелдебиз. Айланып, бул жактын дагы кооздуктарын көрүп жүрөбүз. Жакшы экен, кудайга шүгүр, сонун отель экен. Бирок биздин отельге жетпейт экен, э. Риксос Гейт бул Египеттеги самый лучший, биринчи местодагы отель экен да. Биз жакта эл быр го, э. Апа. Бирок бул жакта эле сонун экен, кудайга шүгүр. Бул Радамис, Радамис деген биздин жаныбыздагы отель. Бул жака дагы келдик, бир сыйра көрүп кетели деп. Бирок Риксос Гейтке жетпейт окшойт, билбейм, көрөбүз азыр. Бизде жыргал болуп атат. Мынакей. Бүгүн күн өзгөчө ысыды. Караңыздарчы, балдардын жыргап аткан. Но баарлардын бүт баарысы бесплатный. Каалаганың ичип, жеп, бассейнге түшүп жүрө бересиң. Ушунчалык Риксостун эмеси жакты. Мындай тейлөөлөрүчү өтө керемет экен. Мына да өзүнчө бассейн. Кооз экен, аябай жакшынакай экен. Мынакей, базарды карасаңар, базарды четкий ушундай жасап койгон. Мына, софа. Калган каткан акчаларды жок кылып кетели деп келдик. Таңкы Египет. Бизде саат 6:30. Айлана тыптынч, салкын соккон шамалдын жели беттен сылап турган учуру. Азыр 2 сааттан кийин мына жерде ызы чуу башталат. Аллахыма чексиз шүгүр, 2026-жылдын эң алгачкы күндөрү ушундай Аллахтын буйругу менен кереметтүү жерлерде, тетиякта мына Кызыл деңиздин боюнда ушул жакшы күндөрдү өткөргөндү көрсөткөн Кудайыма шүгүр айтам. 2026-жыл баарыбызга жакшылыктын, молчулук, токчулук, ырыскы, береке, баардык жакшылыктарды берген жыл болсун. Бул жерде күндө кечинде концерт болот, арена. Бул бир бассейн, аябай бассейн көп, негизи бир 30-40тай бассейн бар. Бул биздин жаныбыздагы бассейн. Ушунчалык таптаза аба, асманда, могу жактарда кичине булут бар экен, но биякта таптаза.